программабызды улантабыз. Бизге дагы кийинки келген коногубуз бар. Куттуктоосу менен келген конокто бизде бүгүн дүйнөлүк сулуу Бегим Алмазбекова. Саламатсызбы? Саламатсызбы Бегим, кутмандуу таңыңыз менен куш келипсиз. Сиздер дагы жалпы жамааттыңыздарды бүгүнкү ушу телевидение майрам менен куттуктаймын. Чоң рахмат. Кандай жагымдуу, кандай жакшы, ар ким келип куттуктап жүрсө аябай сонун болот экен. Сизге дагы рахмат ушундай убактыңызды бөлүп келгениңизге. Келиңиз Бегим, айтып берсеңиз, кайсыл жерде өттү сынак, канча катышуучу болду, сиз кандай балким орундарга же сыйга ээ болдуңуз? Филипп, бул сынак деген жер жүзү сынагы деп аталат. Жер анын бул Филиппинде өттү, Манила шаарында, ошо столицасында 86 кыз катышты. Кыргызстан биринчи жолу катышып турат. Ошо Центральная Азия боюнча даже ал жакта Кыргызстан эле катышты, там Казакстан, Таджикистан дегендер дагы жок. Ошол анан ошол улуттук кийимдер боюнча коло медальды алдым. Куттуктайбыз жана сыймыктанабыз. Ошончо адамдардын ичинен, ошончо өлкөнүн ичинен бул ушул медальга алыштагы биз үчүн аябай чоң жетишкендик. Биз үчүн алтын медаль, гран-прини уткандай эле кубанычтабыз. Негизи айтыңызчы, сиз ушул сулуулук дүйнөсүнө кантип келип калдыңыз? Бул сулуулук дүйнөсүнүн ошол биринчисинен Мисс Кыргызстан деп башталган. Анан ошол кастинг жүрүп жатканда мен ошо афишадан окуп эле барып көрдүм, анан өтүп калып вторая вице-мисс деген титулду алып калып, анан ушундай сунуш түштү жер сулуу сынагына катышып көрүү дегенден анан катышып келдим. Сиз ошондо кыргыздын улуттук кийимдерин кийип бардыңызбы? Жакшы. Жакшы. Бегим, айтсаңыз, баягы сынактарда, ошол эле эл аралык дүйнөлүк сынактарда, сулуулук сынактарында кандайдыр бир талаптар болот экен. Угушумча баягы мисалы кыздардын ошол эле ботекс деп коебуз, туурабы, оозду деген мындай уколдоп туруп анан чоңойткондор бар. Мисалы ошондой каршы ошондой болбойт. Мисалы көзүңүздүн өзүңүз, кирпиктериңиздики өзүңүздүкү болуш керек. Ошондой талаптар көп экен. Сиздерде кандай талаптар болду? Бизде баягы өзүнүн келбетине көбүрөөк басым жасашабы же кандай болот? Эми ал жакта деген сулуулук бул биринчи орунду ээлебейт. Ал жактачы ошол биздин именно сынакта, ал жакта ошол ушул природа, чистота природы и ошондой деген табигый сулуу. Да, табигый сулуу, анан жана ошол жардам берүү, ошол как сказать, андай этот чистота окружающей среды. Самая главная тема ошол бул сынактачы. Анан ал жакта эми ботекс деген сиз айтып өттүңүз, ошол ботекс дегендер баардык кыздардан эч кимисинен көрбөдүм. Баардыгы эле табигый эле сулуу болуп жүрүштү. Ошол деген өтөбүз. Ойлосоңуз, ушунча өлкөнүн ичинен ушул орунга жетип калам деп сиз өзүңүз ойлодуңуз беле? Чынын айтсам жок, ойлогон эмесмин. Бул ошол самый главный финалда бир да кыргыз жок болгонун аябай өкүнүчтүү болду. Ал жакта даже делегация жок экен кыргыздардын. Анан ушул улуттук кийимдер боюнча сынак жүрүп жатканда аябай жаман ичимен тилендим да, болду эми мен эчтекесиз калып кетемби, хотя бы ушудан утуп жеңип десем, анан жакшы, анан Кыргызстан деп калды эле, аябай сүйүндүм. Кандай сезимдер болду? Кыргызстан дегенде патриотический сезим болду. Чынын айтсам, чындап аябай сүйүндүм. Алар даже Кыргызстандын где находится билишпейт экен вообще. Сизге бирок рахмат, ушунча барып Кыргызстанды таанытып келдиңиз. Кыргыз деген ким экен, кыргыздын кийими кандай болот экен, баардыгын таанытып элге көрсөтүп келдиңиз. Сизге чоң рахмат. Айтсаңыз, бир суроо кыскача жооп берсеңиз, сулуулукту үч сөз менен мындай айтып берсеңиз. Сиз үчүн сулуулук эмне? Үч сөз менен мүмкүн болсо. Мен да коебуз. Сөз менен аябай кыйын го. Сулуулук бул мен. Жок. Сулуулук бул боорукерлик жана жөнөкөйлүк и жан дүйнө таза адам болуп жүрүш керек. Чоң рахмат сизге, азаматсыз. Биз ойлоп атпайбы, сизди дагы ушул сулуулук дүйнөсүнө атаңыз ээрчитип, кичинекейиңизден мындай сулуу экениңизди байкап калган алып келген экен депчи. Тамаша. Рахмат, сизди жеңишиңиз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жалпы кыргыз эли кубанып жатат болуш керек. Жалпы элдин атынан, өзүбүздүн атынан ыраазычылык билдиребиз. Бундан дагы чоң чоң ушул дүйнөлүк сулуулук ушундай сынактарга катышып, алдыңкы орундарды багынтып жүрүңүз.
сізге игіліктерді жана бақыт тілеймін. Чоң рахмат сізге, келіп тұрыңыз. Рахмат.